Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар! Кайрадан кезектеги сабагыбызды улантабыз. Силер менен мен, Нургүл Тайыр кызы. Бүгүн сабагыбызда морфология бөлүмүнөн сөз түркүмдөр, анын ичинен зат атооч жөнүндө сүйлөшөбүз. Кыргыз тилинде 12 сөз түркүм бар. Маани берүүчү, маани бербөөчү, анан өзгөчө сөз түркүмдөр деп бөлүнөт. Маани берүүчү сөз түркүмдөргө зат атооч, сын атооч, санатооч, ат атооч, этиш, тактооч кирет. Ал эми кызматчы сөз түркүмдөргө байламта, бөлүкчө, мадалдык сөз, жандооштор кирет. Өзгөчө сөз түркүмдөргө болсо тууранды сөздөр, сырдык сөздөр кирет. Эми, кыздар, кыргыз тилинде эрежени жаттоонун кереги жок деп көп жолу айтам. Маселен, маани берүүчү дегенде, ал сөздү айтканда мааниси болот, түшүнөбүз. Демек, булар маани берүүчү сөз түркүмдөр. Маселен, компьютер, парта, стол, кол, мектеп, кызыл, жашыл, мен, сен, барды, келди, эртең, бүгүн. Демек, бул учурда биз сөздөрдүн маанисин түшүнүп жатабыз. Маани бербөөчү кызматчы сөздөр: жана, балким, да, албетте деген сөздөрдү айтканда маани бербейт. Демек, булар сөз менен сөздү, сүйлөм менен сүйлөмдү байланыштырууда кызмат аткарат. Ошондуктан маани бербөөчү кызматчы сөздөр. Өзгөчө сөз түркүмдөр: бул маани берүүчүгө да, маани бербөөчүгө да окшошпойт. Адамдын кайгырганда кайгысын, кубанганда кубанычын, ички туюмун билдирет. Ошондой эле заттын үнүн, табышын билдирет, элестүү көрсөтөт. Ошондуктан булар өзгөчө сөз түркүмдөр. Аларга тууранды, сырдык сөздөр кирет. Зат атооч. Зат атооч бул заттын же заттык маанидеги түшүнүктөрдүн атын билдирген сөздөр. Ким, эмне деген суроого жооп берет. Зат атоочтун башка сөз түркүмдөрдөн айырмачылыгы сан, жак, жөндөмө жана таандык категориялар менен өзгөрөт. Булардын ар биринде сабактын жүрүшүндө токтолобуз. Зат атоочтун түрлөрүнө токтоло турган болсок, сөздүн составына карай жөнөкөй жана татаал зат атооч деп бөлүнөт. Морфологиялык түзүлүшүнө карай тубаса жана туунду зат атооштор деп. Ал эми заттын атоо касиетине карай жалпы жана энчилүү зат атооштор. Заттардын табияты боюнча конкреттүү жана абстрактуу зат атооштор деп бөлүнөт. Сөздүн составына карай жөнөкөй жана татаал зат атооштор болгондо, жөнөкөй зат атооштор: Асан, парта, китеп, апа, ата, калем. Силер көрүп тургандай, бул бир эле сөздөн куралат. Татаал зат атооштор: ата эне, ала тоо, өнөр жай. Силер көрүп тургандай, эки же андан ашык компоненттүү сөздөрдөн куралат. Морфологиялык түзүлүшүнө токтоло турган болсок, тубаса жана туунду зат атооштор деп бөлүнөт. Тубаса зат атооштор башка сөздөн жасалбаган уңгу зат атооштор. Аларга мүчө уланбайт. Сөз өзгөртүүчү мүчө уланат, бирок бул учурда деле тубаса зат атооштор дейилет. Анткени тубаса зат атоошторго сөз өзгөртүүчү мүчө уланганда деле жаңы сөз пайда болгон жок: камчы, алтын жана башкалар. Туунду зат атооштор башка сөзгө сөз жасоочу мүчө улануу менен жасалат. Демек, жаңы сөз пайда болот. Там деген үй деген сөз, ага чы мүчөсү уланганда тамчы деп, тамчы, жамгырдын тамчысы пайда болду. Билим, малчы, ишкер жана башкалар. Заттардын атоо касиети боюнча жалпы зат атооч анан энчилүү зат атооч деп бөлүнөт. Жалпы зат атооштор бир түргө берилген аттар, мисалы, гүл, чыны, адам, эл, коом, эркек, бала жана башкалар. Энчилүү зат атооштор бул бир затка берилген аттар. Ага адам аттары, жер суу аттары кирет: Азамат, Чаткал, Айгыржал, Жалал Абад, Асан, Үсөн жана башкалар. Заттар табияты боюнча конкреттүү жана абстрактуу деп бөлүнөт. Конкреттүү зат атооштор бул кармоого, саноого жана элестетүүгө мүмкүн болгон заттарды атаган сөздөр: китеп, таш, тоо. Башкача айтканда, конкреттүү зат атоошторго адамдын дене мүчөсүндөгү беш бөлүгү катышса, бул конкреттүү болот. Ошол беш бөлүк катышпаса, абстрактуу болот. Маселен, көрө алсак, колубуз менен кармай алсак, мурдубуз менен сезе алсак, кулагыбыз менен уга алсак, демек, булар. Конкреттүү зат атооштор. Абстрактуу зат атооштор кармай албасак, санай албасак, элестетүүгө мүмкүн болбосо, булар абстрактуу зат атооштор: сезим, ой, акыл, сүйүү жана башкалар кирет. Зат атоош жасоочу мүчөлөргө атоош сөздөрдөн зат атоошту жасоочу мүчөлөр кирет. Маселен, чү, кызматчы. Кызмат деген сөзгө чы мүчөсү уланып, кызматчы деп жаңы сөз пайда болду. Ишкер, чык, капчык, лаш, жолдош, поз, илимпоз, лык, балалык, чылык, токчулук, ча, китепче, кеч, арабакеч, мак, башмак, кана, басмакана, кор, чайкор, ча, кудача, тай, акетай, ке, эжеке, ай, жубай. Жогоруда айткандай эле, атооч кызмат деген зат атооч, санатооч, сынатооч, ататооч сөздөр атооштук болот дедим. Кызмат деген зат атоочко чы мүчөсү уланганда деле кайра эле атооштук пайда болуп атат, зат атооч сөз кызматчы деп. Эми этиш сөздөрдөн зат атооч жасоочу мүчөлөр, башкача айтканда, мүчө уланганга чейинки сөз этиш болот, ага зат атооч жасоочу мүчө улангандан кийин да зат атооч пайда болот. Басым, май, сайма, мал, ташымал, мак, оймок, гы, чалгы, у, жазуу, ынды, чабынды, мыш, турмуш, ыш, согуш, ыч, кубаныч, дак, куурдак, гак, соргок, ак, күрөк, аша, чыгаша, лак, быштак, ган, чагылган. Эми силер көрүп тургандай, чал деген сөз этиш сөз, чал жыгыт. Ага г мүчөсү улангандан кийин чалгы, чөп чаба турган чалгы пайда болду. Зат атооштун жөндөлүш типтерине токтололу. Кыргыз тилинде, силер билгендей, алты жөндөмө бар: атооч, илик, барыш, табыш, жатыш, чыгыш. Аягы үндүүлөр, жумшак жана каткалаң үнсүздөр менен бүткөн сөздөрдүн жөндөлүшүнө токтололу. Атоошто суу, кагаз, кат. Иликте суунун, кагаздын, каттын. Барышта сууга, кагазга, катка. Табышка сууну, кагазды, катты. Жатышка сууда, кагазда, катта. Чыгышка суудан, кагаздан, каттан. Ал эми аягы с, к, н, к, ф, т, к, т, н, г, н, д, м, н менен бүткөн сөздөрдүн жөндөлүшүндө бир тыбыш кошулуп жөндөлөт. Маселен, Минскнин эмес, Минскинин, фондунун, актынын, Минскиге, фондуга, актыга, Минскини, фондуну, актыны, Минскиде, фондуда, актыда, Минскиден, фондудан, актыдан жана башкалар. Ал эми таандык мүчөлөр уланып турган сөздөрдүн жөндөлүшүнө токтоло турган болсок, жалпы таандык ныкы мүчөсү биринчи, экинчи, үчүнчү жактагы сөздөргө уланганда, мисалы, атоочто атасыныкы, атасыныкыны, атасыныкына, атасыныкын, атасыныкында, атасыныкынан. Ал эми биринчи, экинчи, үчүнчү жактагы сөздөр алты жөндөмөдө жөндөлгөндө, биринчи жакта атам, иликте атамдын, атамын, экөөнө тең жол берилет. Барыш атама, табыш атамды, атамы, жатыш атамда, чыгыш атамдан, атаман. Экинчи жакта атооч атаң, иликте атаңдын, атаңын, экөөнө тең жол берилет. Барышта атаңа, табышта атаңды, атаңы, жатышта атаңда, чыгышта атаңдан, атаңан. Үчүнчү жак атасы, илик атасынын, барыш атасына, табыш атасын, жатыш атасында, чыгыш атасынан. Атасыны деген сөз жок да кыргыз тилинде, ошондуктан акыркы тыбыш түшүп калып, атасын дейилет. Заттардын таандык болуп айтылышы. Жак таандык мүчөлөр: биринчи жакта ым, жекелик түрү атым, балам, көптүк түрү ыбыз, атабыз, балабыз. Экинчи жакта жекелик түрү ың, атың, балаң, ыңыз, атыңыз, балаңыз, көптүк түрү ыңар, атыңар, балаңар, ыңыздар, атыңыздар, балаңыздар. Үчүнчү жакта ы, сы мүчөсү жалганат, аты, баласы деп. Жалпы таандык ныкы мүчөсү толук түрү: элдики, мектептики, малдыкы, балаңдыкы. Кыскартылган түрү: баламкы, балаңкы, эжеңки, атаңкы, агамкы. Демек, толук түрүнө да, кээде кыскартылган түрүнө да жол берилет. Маселен, анда мен чоң атамдыкында болчумун. Демек, чоң атамдыкына да деген толук түрү, чоң атамкы Сары Булакта кыштоочу. Чоң атамкы деген кыскартылган түрү. Бир күнү эжемдикине келсем, Кулболду бар экен. Эжемдикине толук түрү, бул кийимдер балдарыңкы дешти. Балдарыңкы дагы жалпы таандык мүчө уланып жатат. Эми зат атоочтун синтаксистик кызматына токтоло турган болсок, беш сүйлөм мүчөсүнүн тең милдетин аткарат. Кыргыз тилинде сүйлөм мүчөлөр эки чоң топко бөлүнөт: баш мүчөлөр жана айкындооч мүчөлөр деп. Баш мүчөлөргө баяндооч кирсе, айкындооч мүчөлөргө аныктооч, толуктооч, бышыктооч кирет. Маселен, «Ала Тоо бүгүн кулпунду» деген сөздө Ала Тоо деген зат атооч, конкреттүү зат атооч, энчилүү зат атооч. Баяндоочтук: көз коркок, кол баатыр. Демек, кыргыз тилинде мындай эреже бар: сүйлөмдүн аягына келген сөздөр баяндооч болот. Эгер ал зат атооч, сын атооч, сан атооч сөздөрдөн турса, атооштук баяндооч дейилет. Кыймыл аракетти билдирген сөз болсо, ал этиштик баяндооч болот деп. Бул жерде коркок, баатыр деп адам тибине өтүп кетип жатат. Ошондуктан коркок, баатыр дегендер бул зат атооч сөз болуп калды. Жеңиштин туусун жогору көтөрөбүз. Эмненин? Жеңиштин, аныктооч, бул дагы зат атооч сөз болду. Адам ойго тойбойт. Жетим менен жесирге карабадың беш каман, жетилсин деп жардыны санабадың беш каман. Негизинен кыргыз тилинде сүйлөмдүн акырындагы сөздөр баяндооч дейилет деп атап жүрөбүз. Бирок ырларда инверсия кубулушу жүрүп, сөздүн аягында баяндооч болбой, балким сөздүн, ырдын башында деле баяндооч болуп калышы мүмкүн. Жогоруда ойго, жесирге деген толуктооч, зат атооч сөз боло алды. Мен быйыл Ысык Көлдө эс алам. Ысык Көлдө деген бышыктооч сөз, каякта деген суроого жооп берип, бышыктооч болуп, орун бышыктооч болуп, бирок жердин аты энчилүү ат, бул дагы зат атооч боло алды. Жөндөмө жана жөндөмө мүчөлөр жөнүндө сүйлөшсөк, жогоруда айткандай, кыргыз тилинде алты жөндөмө бар. Атоош жөндөмөсү ким эмне, кимдер эмнелер деген суроого жооп берет, анын мүчөсү жок. Мисалы, соодада достук жок десек, достук деген эмне жок деген суроого жооп берип атат. Достук эч кандай мүчө уланган жок, демек, атоош жөндөмөсүндө туруп жатат. Илик жөндөмөсү кимдин, эмненин, кимдердин, эмнелердин, каердин, кайсы жердин деген суроолорго жооп берет. Анын мүчөсүнүн баштапкы мүчөлөрү нын, дын, тын, ын, 16 мүчөсү бар. Маселен, турмуштун көркүн күн берет, ырчынын көркүн үн берет. Эмненин? Турмуштун. Эмненин? Ырчынын. Барыш жөндөмөсү кимге, эмнеге, кайда, каерде деген суроолорго жооп берет. Алгачкы мүчөлөрү га, ка, а, 12 мүчөсү бар. Мисалы, Мекен баатырга өз эне, коркокко өгөй эне. Баатырга, коркокко дегенде га, ко мүчөлөрү уланып жатат. Табыш кимди, эмнени, каерди, кимдерди, эмнелерди деген суроого жооп берет. Анын баштапкы мүчөлөрү н, т, д, ы, 16 мүчөсү бар, өзгөрөт. Эгинди көгүндө орбо, алманы көгүндө жебе. Эгинди, алманы, эмнени деген суроого жооп берип, табыш жөндөмөсүнүн мүчөсү уланып жатат. Жатыш кимде, эмнеде, кайда, каякта, качан деген суроолорго жооп берет. Алгачкы мүчөсү да, та, сегиз мүчөсү бар, өзгөрөт. Эр жигит үйдө туулуп, жоодо өлөт. Үйдө, жоодо, да, дө мүчөлөрү уюштуруп жатат. Чыгыш жөндөмөсүнүн суроолору кимден, эмнеден, кайдан, кимдерден, эмнелерден, качантан, каерден, кайсы мезгилден. Дан, та, ан деген мүчөлөр уюштурат, 12 мүчөсү бар. Жалгыз дарак шамалдан коркот. Шамалдан. Энеден жакын тууган жок. Энеден. Зат атооштун жак мүчөлөрү менен өзгөрүшүнө токтололу. Кыргыз тилинде үч жак бар: биринчи, экинчи, үчүнчү жак. Биринчи жак мен, жекелик саны мын, мин, мун, мүн мүчөлөрү уюштурат. Ал эми. Көптүк саны биз, аны быз, биз, буз, бүз, пыз, пиз, пуз, пүз деген студент мүчөлөр уюштурат. Мисалы, студентмин, бул биринчи жак жөнөкөй түрү, окуучубуз, бул биринчи жактын көптүк түрү. Экинчи жакта сен, сылык түрү сиз, аны сың мүчөсү жекелик түрдө уюштурат. Көптүк түрү силер, сыңар мүчөсү уюштурат. Мисалы, кызматчысың, экинчи жактын жекелик түрү, кызматчысыңар, экинчи жактын көптүк түрү. Сиз сылык түрү, сыз мүчөсү уюштурат. Мисалы, депутатсыз деп. Ал эми көптүк түрү сыздар, сиздер, студентсиздер. Үчүнчү жак ал, көптүк түрү алар. Жөндөмөлөрдө турган сөздөрдүн синтаксистик кызматына токтоло турган болсок, атоош жөндөмөсү ээлик, баяндооштук, аныктооштук, каратма сөз, атама сүйлөмдүк милдетти аткарат. Мисалы, күндүн нуру чачырады. Эмнеси чачырады? Нуру, бул ээлик милдетти аткарып келди. Бул Асандын комузу, комузу баяндооштук милдетти аткарып келди. Айдын жарыгына улуу тоолор мемилейт, айдын аныктооштук милдетти аткарды. Каратма сөз жер эне мен келдим, жер эне каратма сөз, атама сүйлөм түн, жаз, кыш. Ал эми илик жөндөмөсү бул аныктооштук гана милдетти аткарат. Мисалы, мүйүздүү эненин өзүндөй көрүндү. Эмненин? Мүйүздүү эненин. Барыш жөндөмөсү бул толуктооч, бышыктооштук милдетти аткарат. Жигитке 60 өнөр аз. Эгер кыймыл аракетти билдирбеген жөн гана зат атоочу сөзгө уланса, толуктооч болот. Ал эми кыймыл аракеттин орду, мезгилин, сын сыпат, сан өлчөмүн билдирген сөздөргө уланса, бул бышыктооч болот. Мисалы, Ысык Көлгө бардым, орун бышыктооч. Каяка бардың? Ысык Көлгө. Табыш жөндөмөсү бул толуктооштук гана милдетти аткарат. Мисалы, алтынды сансыз кылып тапкан эмгек, адамды адам кылып баккан эмгек. Алтынды, адамды, жөн гана кыймыл аракетти билдирбеген жөн эле зат атооч сөзгө уланды. Жатыш жөндөмөсү бул баяндооч, толуктооч, бышыктооч сөздөргө уланат. Мисалы, жылкынын көркү желеде, баланын көркү энеде. Желеде, энеде. Толуктооч элде накыл сөздөр көп, элде. Бышыктооч окуучулар эки жерде иштеп жатышты. Канча жерде? Эки жерде. Силер көрүп тургандай, кыймыл аракетти билдирип жатат. Чыгыш жөндөмөсү толуктооштук, бышыктооштук сөздөрдү уюштура алат. Мисалы, бакты жемишинен тааны. Эмнесинен? Жемишинен. Шаардан, айылдан, райондон келген эл көп. Каяктан? Шаардан, айылдан, райондон. Демек, чыгыш жөндөмөсү бул учурда бышыктооч сөздөргө улана алды. Ийлик жөндөмөсүнүн 16 мүчөсү бар. Алгачкы мүчөсү нын. Демек, илик жөндөмөсүнүн мүчөлөрүнүн улануу тартибине назар салсак, үндүүлөр менен бүтсө эгер, нын, нун, нүн, нүн уланат. Мисалы, баланын, тоонун, эненин, төөнүн. Жумшак үнсүздөр менен бүтсө, дын, дун, дин, дун уланат. Мисалы, жаздын, коомдун, билимдин, көздүн. Каткалаң үнсүздөр менен бүтсө, тын, тун, тин, тун уланат. Мисалы, каттын, топтун, китептин, өтүктүн деп. Ал эми үчүнчү жактын таандык ы, сы жана жалпы таандык ныкы мүчөлөрү менен аяктаса, анда ын, ин, ин, үн мүчөлөрү уланат. Малын, саатын, баласын, инисин, үйүнүн, короосун, мектептин жана башкалар. Маселен, үйгө мейман келип калды деген атамын үнү чыкты. Атамын. Ак караны тааныса, акылга терең болсо деп, энеңин эки көзү төрт, энеңин. Жазылган каттын ичинде жалыны кетти денемин, денемин. Касиети эмгек жел кайратын көрсөтөт күчүңүн. Барыш жөндөмөсү га мүчөсү алгачкы мүчөсү, анын 12ге өзгөрөт. Үндүүлөр менен жана жумшак үнсүздөр менен аяктаса, га, ге, гө. Мисалы, талаага, тоого, аскерге, көчөгө. Каткалаң үнсүздөр менен аяктаса, ка, ко, ке, кө. Ташка, отко, терекке, жүрөккө. Биринчи, экинчи, үчүнчү жактын таандык жана жалпы таандык мүчөсү менен аяктаса, а, э, о, ө мүчөлөрү уланат. Мисалы: Мекен баатырга өз эне, коркокко өгөй эне. Баатырга, коркокко. Рахмат сага, Дүйшөн. Сен баардык жакшылыгыңа, мени унутпай жүргөнүңө рахмат. Жакшылыгыңа, жүргөнүңө. Табыш жөндөмөсүнүн алгачкы мүчөсү н, анын дагы 16 варианты бар. Үндүүлөр менен аяктаса, н, ну, ни, нү уланат. Мисалы: партаны, кинону, терезени, көчөнү. Жумшак үнсүздөр менен аяктаса, д, ду, ди, дү: кызды, кулунду, жерди, жүзүмдү. Каткалаң үнсүздөр менен аяктаса, т, ту, ти, тү: бакытты, кушту, китепти, күрөктү. Экинчи, биринчи жактын таандык, жекелик таандык мүчөлөрү менен аяктаса, ы, у, и, ү, д мүчөлөрү түшүп калып уланат. Мисалы: баламды, баламы деп. Мисалы: карып болуп кайран жен, кир басты кызыл өңүмдү. Талыкшып жатпайын эке, таанысам боло балаңы. Сагынып ырдайм ар күнү, көтөрүп баккан апасы. Демек, апамы, апасы. Чыгыш жөндөмөсүнүн алгачкы мүчөсү дан, анын 12 варианты бар. Үндүүлөр жана жумшак үнсүздөр менен аяктаса, дан, дон, ден, дөн. Каткалаң үнсүздөр менен аяктаса, тан, тон, тен, төн. Биринчи, экинчи жекелик жана таандык уландысы менен аяктаса, ан, он, эн, өн. Үчүнчү жактын ы, сы жана жалпы таандык ныкы мүчөлөрү менен аяктаса, ан, он, эн, өн: малынын, үйүнөн, Керимдикинен. Теңири жардам кылбаса, айрылам бүтүн эркимен деген ырда эркимен. Ак таңдай кызыл тилиңен алтынды сөздөр чыкчу эле, тилиңен. Демек, достор, келерки сабакта биз зат атооштун жазылуу эрежесине, орфографиясына токтолобуз. Келерки сабакта жолукканга чейин саламатта калыңыздар.